Алты уулу болгон, так? Ошо алтыын биринчиси Баймамыр. Баймамыр, анан кийин Кошчу. Анан кийин Кара, анан бектен Садыр бектен анан Сүйналы. Ошолардын атасы Жамбагыш деген. А киши ушу иман жолунда болуп 5 маал намаз окутушкан. Аппак кийинип алып, акыл сөзүн айтып, кыскасы биздин Байсейит атабыздын бакайы болгон экен. Анан кийин Кудайдан тилечкен. Экинчи жолу барганда мен кийин да бирөөдөн сурасам 17 конуп барган деп айтат. Демек, мурун ат менен барганда. Ошо 17 конгонго 17 байталды айдатып алыптыр. Кайерге жатса, ошо жерге байталды союп, анан кийин улам кетип, анан кийин келатканда да ошол маршрут менен келип, байталдан калган да оокат бар. Анан ошо анан баргандан кийин дагы ишарат кылып, эмесин кылып, анан кийин келип жатканда жатарда ой тобо мен элима мына сен кетип баратам о Кудай деп ушинткен экен. Шам деп коебу, кечинде окуган эмнеси? Шам намазын окуп ошенткен. Анан кийин эртең менен турса эле тиги киши жүрүп кетиптир. Анан коюп эл коймок эле деп анан кайра Меккеге барып, тигилердин баары чоңун айтып, анан кийин ошол Меккеге коюп келген экен. Анан кийин дагы бир нерсе, мына арбак жок дейсиң, арбак бар. Бектендин Биялы деген бала кызы, улуу кызы Дариха деген. Ошо Дариха барат аяка. Анан барганда өңүнкен же түшүнкен билбейм, келип айтты дейт. Алда баламай, сен келдиңби, эми адашпай кет деп айтты. Муну эже Дариха же мага ошону айтты. Анан кийин бир жайыраак барсак деген ой кылчумун, ушу бир бара албай койдук. Эми Канадага кетип калыптыр, жок экен азыр. Ушу мен билгеним туурабы? Анан муну чынында биз ата бабалар баарысы жана сап көбөйүп калып, ата бабаны эч ким айткан эмес да. Мына биздин тукумда Эрик айнанай. Биздин тукумда хандын тукуму бар. Хандын, бийдин гени бар орусча айтканда. Биздин ханыбызда. Ошон үчүн хан менен бийдин тукуму болгондо мына жүргөн турушун баарын элге үлгү кылып, баланча деп айткандай кылып, ушундай аракет кылып жашаш керек да. Ата бабаларга кылган эмебиз ушундай болуш керек. Мына биздин атабыз бирөөсү да айткан жок бизге. Сен хандын бийдин тукуму бар сенде. Сен мындай кылып жүр, тигиндей жүр деп. Себеби аларды улам бирин камап, туура деп жазганын алып барып камап жок кылып, алеле кылган. Чындык жасалбай калган. Мына азыр Жээнтай жасап атат, каягын окуйм десе, себеби корккон. Азыркы жазгандардын баары корккон. Мына азыр Кемел жазды, жана эме деп. Манапы элиты народа деп. Муну биринчи атып таштамак, илгери болсо. Эң биринчи атмак. Мына могул нерсе, Жээнтай сен жаман көрбө. Бийликке хандын бийдин тукуму барбайынча ушундай эле ызычуу боло беребиз. Бири жеп кетти, тигинтип кетти, минтип кетти. Ошол тукумдан барыш керек. Эл журтту баккан журт атасы болуш керек. Эч кимге закты кылбай, баарын тең көргөн, акыйкат айткан ушундай. Бизде андайлар жок болуп калат. Бүт ууру. Эч кимиси жок. Ошонун баарын айтайын десин, балдарыма сапкы тийип калат го деп унчуп коюп турам. Бүгүн 16 октябрь 2021 жыл. Бүгүн Дулатов Илья Дулатовичтин туулган күнү 85 жашка толмок экен. Андан артынан калган урпагы едик, дасторкон жайып, Куран окутуп, анан туугандар биз кичине эскерип отурабыз.
азыркы интернетке сүйлөп жаткан менин тайкем Чыныбай уулу Асандын баласы Көчүбек. Мен азыркы сурап жатканым Жамбагыш таятам жөнүндө. Бул Жамбагыш таятам 3-чү таятам. Бул жерде отурган апам Чыныбаева Калбүбү. Чыныбаев анан кийин мен Садыр чоң атамдын 100ге жакын төөсү болгон. Төө 100ге жакын төө бул манаптардын ичинде эч кимисинде жок экен. Сака деп келип, анан жана эрте касап алганда көз тийип кеткен экен. Жаштайын деле касап. Шулай төрөгөндөн кийин 100 төө деген Kalkos denen bilen mi? 20-30 tüyo oldu bilmem. Onlar alıp geçken Caylata göçkön göğütüge oldu. Şunun var mı? Şuraya cemaat. Alece tümle olgan günler var. Alece olsa ensiklopediya olmak. Deftermenen başta açıp geçildi bütçüler. Siz yolda Aksakal ne oldu işte? Menin ol jönүндө kabarım жок. Anda jana satıyor bilete. Мен азыр кичине дагы сурап жаткан себеби анткени менин таятам Чыныбай. Чыныбайдын атасы Садыр, анын атасы Жамбагыш, анын атасы Байсейит, анын атасы Канай, анын атасы Түлөберди, анын атасы Жамансарт, анын атасы Кошой, Кошойдун атасы Талкан, Талкан атасы Чанын атасы Солто, Болгурстун Эштек, Тагай бийден тарап турат. Анан жакын арада эле ушул Жамбагыш таятам жөнүндө мага бир эмелер келди. Мен деле апамдан укчумун, ушинтип тилек кылып Мекеде деп. Анан кийин азыр Көчөк тайкем айтып атат, ал 2-нчи жолку барганы деп. Анткени бул сөөгү бул жакта, күмбөзү бул жакта болбогондон кийин багы эстелбей калат экен да. Анан ошон үчүн бул азыркы алып жаткан интервьюндагы азыркы учурдун видео иретинде ушу көргөн уккан буламыштардан алган кичине маалымат болуп жатат. Анткени жакын арада мен жайылга андан Алыкул, Байсейит, Бошкой, анан Курам атага биякта азыр зыярат жүрүп атат. Анан ошол зыяраттар менен чогулуп барганда, ошондо Курам атага барганда ошондой мага оюма келди. Эмнегедир Жамбагыш эгерде таятам тирүү болгон болсо, ушул тарапта ушундай болуп күмбөздөр турмак экен деген ой келип, сөөгү тиякта болгондон кийин биякта анын багы эстелип коюлбай калат экен. Анан ошондой ой келгенден кийин мен багы мындай угуп эле маани берчү эмес элем. Анан ошондой бир сезим келди. Ошондуктан Жамбагыш таятам жөнүндө уккан билгендерден мына Жамбагыш таятабыздын ошондой чөбөрөсү болуп каласызбы? Небере чөбөрөсү болуп калат. Көчөк тайкем ушул бул дагы кыргыздын жакшы салты болчу. Ушинтип мурунку өтүп кеткен ата бабалардын эрдиктерин, жакшы сапаттарын кийинки муундарга тарбия иретинде айтып ушакка чейин келген. Азыркы учурда мына жакшы учур бар. Мына азыр видео менен алса болот, эстеликке, китепке жазылып, ал убакта китеп деген болгон меселе. Эми мүмкүн болушунча бүгүн жолугар менен ушул маалыматты алып калайын деп аракет жасадым. Мен Чыныбаева Калбинин кызы, Асанкулова Бекбүбү Согонбековна болом. Бул тажеңем, Россия Тайнердин келини. Менин бул байкедагы китеп жасат экен. Биздин чогуу болуп калдык. Иля Долатович менен дагы чогуу иштеп калган байкелерден экен. Сиздерге рахмат, Эрик сага да рахмат. Ушинтип Иля Долатовичтен эскерип, бизди туугандарды чакырып, мынтип эскерип отурган. Бул да жакшы нерсе.
Ким дагы сүйлөй тургандар барбы кошулуп? Janағы Янбаға қатаңыздың елде жаңағы Бошқой атауыздың күнбесін істен кейін 10 жылдан кейін қылбады оларда. Ана сол дегенде қорған құрып кеткен екен. Қорғандың ішінде жалаң эле биздин тұқым болады. Қорған берде uzunu bir 30 metre turası, 10 metre, 20 metre üstünde korgan. İlgeri oşunda korgan kurgan eken. Ana korganın tegeregine janağı oşul kanı menen, kızmatı menen ne kılıp singip ketken dedim barın. Oşul manaptaga kirip ketken, oşular tegeregine koyup düşken. Hazır anın içi tolup, tegeregide tolup bölük jaka ketti. Koygan jeri turabı. İlgeri ошо коргон коюп балдардын ушун ичинде болот деген да. Азыр аяр толук уже бер жака чыктык. Тегерегинде bir anda суу мурундар несине баасы коюп отуруп. Мурун коргон куруп кетти. А мына тиги кийин биз көрүп калдык. Ал коргонун көргөн жокмун мен. Abdurrahman Çoğata Cılığa jana Agorot'un korgon kılçı turam. Cılığa jana iki kempirmelen özü jaylata korgon duvar kılıp çıksa. Duvar 1 yılda 2 yılda ayağı olup kaçı. Bu ata babasından kalgan da. Orada oşun Abdurrahman Çoğata İbrahim'den. Bu kimin balası? Bayseyit'in balası. Ama şu İbrahim'in 6. balası diye aytılar mı? 6. balası. Ama şu okulundan Abdurrahman ondan yanardı. Anda suyu okulmuş ne? Cenab-ı Abdurrahman Çoğata takıl kılıp birini aldılar mı? Şundan bir bala bir kız kalmadı öyle. Al Abdurrahman'dan emes, al Emre'den. Suyun al öyle ki böyle. Ada tuğandarı. Ada tuğandar aytır. Tuğandarı. Anam baldar kim olup kalsın da öyle o şey iki baladan çoğun oytu kal. Tek olasın çoğun oytu anam. Çok iyi çoğun oğundan taştap etip kalbadı. Enesini ne çıktı. Рахмат койчу сәке. Hüseyin abi. Hüseyin abi degen. Hüseyin abi şu iki oğla. Bir kız bir kalp. Жанагы кече апа сиз айттыңыз го эме деп жанагы эле усубалы дедиңиз го жанагы кепин жөнүндө айтып берсеңиз. Кепинин алып алып. Al Temirbek degen Alınbeklerden al. Sapsan böyle. Al Boşkoylardan. Al koy bir yerden ana aytpayır. Aytan birinde aytılar. Анан сиз эми Илья Дулатович жөнүндө кичине маалымат берсеңиз, кандай адам эле, кандайча тааныйсыз? Илья агай менен мен 2018-жылы таанышып калдым. Анан отуруп bir сөздөн сөз чыгып отуруп, могу ардактуу инсандар деген коомдук бирикмеси бар экен деп мага апан Абдыкеев айтып калды. Сен эмгегиң көп эле, ошо сомурдан сени ким баалабай жүрүштү, ушул кишиге кайрылсаң балким эмгегиңди баалап коюшу мүмкүн дедим. Анан ал кишиге таанышып анан айттым, бул сунуштама керек деп жол жоболордун баарын айтып берди. Анан мен спортшыга барып тренер болгондо ошо жака барсам директор шагылы макул болуп сунуштаманын баарын жазып мөөрлөрүн басып берди. Анан болгон документтерин тапшырып, бүт документтерди өзүм даярдадым да, тигилердин баягы үлгүлөрүн алып. Анан дагы агам Ташкенбаевдин анан дагы Жипаш деген классташым ошо 3 мени чогуу алып барып тапшырдым да. Анан эле ал киши сен даярдаган документтериң бүт катасы жакшы экен,
мага жооп секретарь болбойсуң деп анан 19-жылы мени сунуш кылды. Анан ошондон баштап анан чогуу иштедик. Бул киши менен чогуу иштегенден бир Yok жакшы hocam kulun, Batır hocam kulun alıp barıp sana tapşırmadı. анан кийин бул киши аркасы менен мен Суу Самырдагы өзүмдүн жердештеримен 30 кишиге ушу ардактуу инсан, ардактуу аксакал, ардактуу айым деген наамдарды алып бергенге тиги кишинин көмөгү болду да. Анан бул кишини 19-жылы Кожомкул Кыргыздын алып балбаны Кабагулу Кожомкулдун 130 жылдыгын өткөрүп алдык. Анан баягы 130 жылдык өтүп атат. Анан кечке маалда бул Койчубек Чыныбаевдин боз үйүндө экен. Анан кечинде мени баарын жайгарып коеюн, кетейин деп атсам эле Ильяга айтып калды. Бай жыйынтай, мен бу жерге суукта жатсам тоңуп калам го, андан көрөк алып кет деди. Ой агай болдук, жүрүңүз деп эле анан машина алып салып алып үйгө бардым. Жылуу жумшак жатып алып эртеси кайра келдик. Анан агиши ошондон баштап абдан аябай байланыш аябай чың болду да. Анан бул киши бир даярдай турган болгондо да, жыйынтай могу жерге келип кетпесин деп машинеси даяр. Анан ал киши өзү акырын айдап алат машинесин. Анан көп жерге барып эме ордендерди тапшырып жүрдүк. Анан бул кишинин ушундай жөнөкөйлүгү, билимдүүлүгү, элге жасаган мамилеси дейгичи баардык эме бул кишиден үлгү алчудай эле да. Анан мен ушу агайдын көп үлгү алдым деп ушу шакирт катары мен устатым деп эсептеп калдым. Анан эми Кудай буйруса ушу агайымды кийинки урпактарына эстелик катары калсын деп ушу даректүү баян китеп жасайын деп аракет кылып атам. Мен өзүмдүн кесибим болсо журналист. Азыр 5 китептин авторумун. Атыңызды мындай так айтып койсоңуз. Абдиев Жыйынтай. Рахмат, сизге чоң ыраазычылык. Багы Кыргызда макал бар го, атам өлсө өлсүн, артында калган киши өлбөсүн деп мынакей Илья Дулатовичтин көзү өтсө дагы артынан мынакей агайлар китеп жасап деген киришкен экен. Кудай буйруп маалыматтар бар, анткени көп кызматтарда иштеген. Буйруса китеби да чыгып калат го дейбиз. Рахмат сизге. Рахмат барыңыздарга. Эрик сага да рахмат мынакей. Атаң абдан жакшы адам болчу. Илья Дулатович менен деле мен 1997 жылдан 2002 жылга чейин Кайынды шаарындагы ЖЭУ эмгек деп ушул жанагы ЖКО деп коет. Азыркыча ошондо чогуу иштеп калды. Мен главный бухгалтер, Илья Дулатович начальник болгон. Ушунча иштеп мени бир үнүн чыгарып да катып айткан эмес. Кайра мени кожоюн деп келчи. Каяка печать кол коюп коеюн деп койчу. Печатты да менде болчу. Анан кийин кээ учурлар да карындашым деп калчу. Андан башка мен бир жаман сөз уккан жокмун. Абдан тууган катары дагы карындашым деп үйүнө чакырып, мындай чай ичип, келип кетишип турчубуз. Анан жана кызмат тараптан дагы абдан өзү мындай так жүргөн адам болчу. Жана ЖКОну жаңы минибустан эметкенде таң атпай барып эле 8-9 эле келип калды. Шаардан келип калдым. Бүтүрүп келдим деп эле. Биз жаңыдан жумушка келип атсак, анткени 5-теги поезд менен барып бүтүрүп эле анан кайра келип калчу экен. Ансыгандай жанагындай коомдук иштерде кагаз документация боюнча аябай так жүргөн. Бир эл менен бир конфликт болуп, же бирси урушуп, кызматтагыларды дагы жана ЖКОдо иштеген сантехниктердин баарына эң биринчи айлыкты ошого мен албайм, айлыкты кое тур, биз экөөбүз деп анан элдин аягында экөөбүз алчубыз. Ал убакта мындай акча мындай тартыш болчу да. Биринчи ошолорго бер айлыкты, анан барып экөөбүз алабыз. Биз чыдап турабыз. Ошолор бул боктун баарын тазалап атат деп анан ошолорго дагы кичине премиядан берип, бир орустарга бир жаман нерсе айткан эмес да. Багы мен өзүм багы жетекчи менен иштеп жүргөнгө катары багы эме кылып айтып атканым. Анан кийин дагы бул Жайыл Баатырдын музейинде да иштеп калды. Анан 2010 жылы мен
ата апам экөөбүз келдик. Ошентип мен балдарым атын Асан Үсен эле жайылга Куран окуталы кандай кылалы десем, ой мейли деп анан 2010-жылы ошо бүт коомдогулорун баарын чакырып, анан эме коомго кирип музейди көрсөткөн. Азыркы эмес, кичинекей берки азыр офис турган жер музей болчу. Анан кийин ошентип мени дайыма карындаш деп койчу. Анан кийин мына азыр отурган Чыныбаев койчу тайкемде болот, төркүнүмдө болот. Апам Чыныбаева Калбеби, анан байке тажеңем ошо анан кийин биякта азыркы учурда мынакей уулу Эрик, анан балдарым баары тең чоңоюп өз-өзүнчө. Азыр ушу Илья Дулатовичтин үйүндө отурабыз. Бул жакта мына жеңебиз, ушу үйдүн азыркы кожоюну. Мынакей анан бир өкүнүчтүүсү экөө бирдей кетип калып атат. Ким Гүлсара эже дагы аябай жакшы адам болчу. Анан арты кайрылуу болсун деп айтам. Силерге да көңүл айтам. Анан артыңарда ушинтип атаңар кандай жакшы адам деп сөз айтып турса, бул да жакшы. Сиз ошолордун ордун жок кылбай, мына биздин Илья Дулатовичтин ордун басып отурасыздар. Биз үйүнө келип отуруп, биз дагы эскерип, кандай деп айтсам, өзү той берем деп жүрчү эле, эми баягы Кудайдын башка салган экен. Анан дайыма бизди ошо карындаш кылып чакырып турчу, келип турчубуз бул жерге. Анан бизге да аябай оор жоготу болду. Кайрат кылыңыздар. Ошол мынакей кыскача мен бизден кичине эскерүү кечебиз деп айтсак болот. Көзү тургусу мындан да жакшы болмок. Илья Дулатовичтин дагы атында көп жакшы сөздөр бар, аны менен иштешкен адамдар да бар. Анан эми буюрса мында китебин жасалып атыр. Китеби чыгып калса, ага дагы буйруган күн бар чыгар. Анан силерге рахмат. Баары жакшылык болсун, арты кайрылуу болуп, арты той болсун. Аман болуңуздар.